Ысык Көл облусунун Түп районуна караштуу Түп айылынын тургуну, тажрыйбалуу архитектор, биздин ардактуу атабыз Касенов Марат Турсуналиевичти бүгүнкү кирип келген 60 жаш мааракеси менен куттуктайбыз. Марат аба, 60 жаш мааракеңиз кут болсун! Сиздин баскан жолуңуздагы эчен ашуу белдеги өз тарыхыңыздын саптарында аркаңыздан келе жаткан баардыгыбызга өрнөк болот деп ишенебиз. Адамдык баалуу сапаттарыңыз ар бирибиздин жүрөгүбүздө терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Дениңиз сак болсун, өмүрүңүз дайым жакшылык менен коштолуп, бактылуулуктун көз ирмемдери чексиз болсун. Башыңызга күн, аягыңызга ай консун. Кудайым сизге дөөлөттүү карылык берсин. Баарыбыздын жакшылыгыбызга күбө болуп, жеңем экөөңүздөр төрүбүздүн көркү болуңуздар. Жан дүйнөңүздөр тынч, көңүлүңүз тунук, ачык болсун. Жаратканга шүгүр сиздей атабыз бар экенине деп, сизди терең урматтап, сыйлап, Москва шаарынан иниңиз Кубат, келиниңиз Жылдыз, Бишкек шаарынан Данияр, София, Малика, Көчүдөн Бекназар, Зарина куттукташат. Бир тууганым, түбөлүктүү тирегим, кайгы капам тең бөлүшөр жөлөгүм. Укпайынчы жакшылыктан бөлөгүм, оорусаңар, сыздап кетет жүрөгүм. Ата энем белек кылган мурасын, кубат берип дайым мага турасың. Сенин барың мага тирек, чоң жөлөк. Эске түшсөм, кээде алым сурарсың. Эсен аман ден соолукта болгула.